Эми, урматтуу достор, женский роддун экинчи аяктоосу, экинчи окончаниясы творительный падежде биз кандай деп айттык? Ей деп айттык. С предлогунан кийин женский род келсе, экинчи вариантында ей деген окончание коюлат деп айттык. Мисалы үчүн, компания, Россия, больница, учительница деген сөздөр бар. Булардын алдына с предлогу келип кала турган болсо, демек, ей деген окончание кошобуз. Мисалы үчүн, мы заключили договор с компанией. Компания болсо, ия менен аяктаган болсо, ей деген окончание кошобуз творительный падежде с предлогунан кийин. Мы заключили договор с компанией. Биз компания менен келишим түздүк. Мы заключили договор с компанией. Биз компания менен договор түздүк болот. Кыргызстан заключил договор с Россия болсо, кандай окончание кошобуз? Демек, ей деген окончание кошобуз. Кыргызстан заключил договор с Россией. Кыргызстан Россия менен договор түздү, келишим түздү. Россией болот, ей болот. Министр познакомился с больницей. Министр оорукана менен таанышты. С больницей. Демек, больница, ница деген менен аяктаган сөздөрдүн этегине творительный падежде ей деген окончание кошобуз. С больницей. Ученики поздоровались с учительницей. Ученики поздоровались с учительницей. Окуучулар мугалим эже менен саламдашышты. Я расстался с Юлия. Юлия болсо, демек, с деген предлог Юлия деген сөздүн аягына, алдына коюла турган болсо, демек, этегине ей деген окончание кошот. Я расстался с Юлией. Я расстался с Юлией. Мен Юлия менен ажыраштым болот. Андан кийин мы расстались с Алия болсо, Алия болсо, ия менен аяктап атат, демек, ей деген окончание кошобуз. Мы расстались с Алией. Биз Алия менен ажыраштык.